Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Мынакей, биз сезонду баштадык анда. Оптом турецкий, оптом жана розница турецкий пальтолорду тартып көрсөтөбүз. Азыр мына ичинен тартайын. Мынакей, мен келдим жумушка. Сезонду баштадык анда. Заказ берсеңер болот. Бишкек шаар ичине акысыз жеткизип беребиз. Анан бүт СНГ шаарларга доставка болот. Оптом жана розница. Заказ кылсаңар болот, туугандар. Мынакей, турецкий пальтолор бүт баары. Мехтери натуральный песецтики. Мехтери чечилет. Мынакей. Мехтери чечилип, бул жагынан колдору да чечилген, мындай. 3 на четверть болуп калат. Бул демисезонный, анан зимний да кылып кийсе болот бул пальтолор. Азыр келип, убакыт кеңириде тандап алып кетсеңер болот ыңгайлуу жерлерден. Мынакей. Материалдары жакшы. Бул жакасы менен пальтолордун баалары 7500 сомдон жогору турат. Мехтерине жана материалына жараша баалары. Эң арзан баасы 7500. Бул турецкий. Момундай пальтолор бар, мисалы, интернеттен көп көрүп атышат. Мондай шалевый воротниги менен. Бунун жакалары соболь. Бунун баалары 17 000 сом, 18 000 сомдон. Могу Ютубтан көрдүм деп мен номерлерди калтырып коем. Чалып келсеңиздер, жакшы кылып тандап бергенге аракет кылабыз. Мондай демисезонный пальтолор. Көрсөтөйүн мындай кылып. Демисезонный пальтолор булар 6000 сомдон жогору, турецкий. Мынакей. Узун длиналары. Длинасы канча монун? Шеф? Сейчас. Длиналары булардыкы 46 дейт, метр 20 го дейм. Окей. Мындай өңдөрү бар демисезонный пальтолор. Фабрика Ларета. 44-, 105 сантиметр экен. Бүт размерлери бар. Келип кийип көрүп, тандап алып кетсеңиздер болот. 105 сантиметр. Анан андан да узунураак, узун пальтолор кийем дегендер болсо, заказ кылсаңар болот. Мына анда, достор, биздин Инстаграм баракчабыздан дагы сүрөттөрдү көрсөңөр болот. Инстаграм баракчабыз Дордой Бишкек, Дордой анан нижний пробел Бишкек деген биздин Инстаграм баракчабызга кирсеңер да болот. Анда эмесе мен эми жумушта боломун, Дордойдомун. Заказ кыла берсеңер болот. WhatsAppка чалып же болбосо WhatsAppтан жазсаңар да болот. Мен жумуштамын. Отпуск бүттү. Эми иштейбиз буюрса. Көрүшкөнчө анда, туугандар. Рахмат.